Алюма кайрымдуулук фонду тарабынан орозонун 4-күнүндө газ элине ифтар таратылды. 2024 жылдын 14 мартында орозонун 4-күнүндө газ элине Алюма фонду аркылуу кайрымдуу кыргызстандыктардын атынан ифтар таратылды. Азык-түлүктү алган эл убактылуу баш калкалоочу жайларда жана чатырларда өтө оор шартта жашап жаткан газалыктар. Аларга учурдагы оор абалда чогулуу кооптуу болгонуна байланыштуу азык-түлүктөр чатырлардын алдында таратылды. Ифтарга аз убакыт калганда тамактарды колуна алган адамдардын жүзүндөгү кубанычты сөз менен жеткирип берүү мүмкүн эмес. Ачкалыктан балдар каза болуп жаткан аймакта азык-түлүк өмүр куткарган маанилүү нерсеге айланды. Биз баарыбыз биргеликте алардын жүрөктөрүн сүйүнүчкө толтуруп, адамгерчиликтин үлгүсүн көрсөтө алдык. Бул ыйык айда дал ушундай сооптуу ишке ортоктош болгон ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биз ушул кайрымдуулук ишибизди улантып, газ элине ифтар үчүн каражат чогултууну улантабыз. Сиздер да бул кайрымдуулукка өз салымыңызды кошуп кетиңиз.